Мектепте окубо бул катачылык. 78-чи мектеп гимназиясында окубо бул фаталдык катачылык. Бүгүн биз биздин сүйүктүү мугалимдерди кесиптик майрамы менен куттуктайбыз. Андай эмесе алардын реакциясын көрөлү. Жактырдым сизди мугалим эче. Көргөнү келем сизди мектепке. Жашым жетпей сизге сүйүү арнаого. Ай билбейм эчеке. Кантип айтам сүйүмдү сизге. Мугалим эчеке, май мугалим. Алайым өзүңүздү мен билим. Дептериме жазайын мен сыялап. Жүрөгүңүздө турайын уялап эчеке. Анам кордуңузда сиздин гүлгө, сиздин берген сабагыңыз сүйүү сабак. Ай кыялданам эчеке, жалгыз жигит мен сизди сүйгөм. Мугалим эчеке, май мугалим, алайым өзүңүздү мен билим. Дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап. Take care.